Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү! Бүгүн Кыргызстанда, Кыргызстандын коопсуздук жаатында өзгөчө тарыхый жана маанилүү учурлардын бири. Анткени дал ушул бүгүнкү күнү коопсуздук кызматы жаңы кеңсеге, жаңы имаратка көчүү алдында турат. Биз бүгүн мына ушул эски имараты, башкача айтканда, коопсуздук кызматы эски имаратынын тарыхы жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн биз дал ушул комитеттин төрагасы, генерал полковник Камчыбек Кыдыршаевичтин бөлмөсүнө келдик. Саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы, рахмат, жакшы. Отуруп албайсызбы? Отуруп алып, интервью алайын, мейли. Так, мейли, каалаган жериңизге отуруңуз. Эми бул имаратта каалаган жерге отурса болот, ушуга чейин болбойт эле. Мына бүгүн жаңы кеңсеге көчкөнү турасыздар. Биринчиден, жаңы кеңсе кут болсун! Анан ушул эски имараты жөнүндө бүгүн тарыхый бир маектешсек, жакшы болот. Өзүңүз айтып кетсеңиз, мына ушул бөлмөдө сиз бүгүн биринчи жолу жана акыркы жолу интервью бергени турасыз. Кандай сезимдер болуп атат? Жаңы кеңсеге көчүү алдында турат. Эски имарат жөнүндө, жаңы имарат жөнүндө айтып берсеңиз. Эң туура айтасыз. Биз ошол бүгүн 31-май 2025-жыл, биздин Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин эски имаратын, штаб квартирасын тапшырып, бүгүн жаңы имаратка көчүү алдында турабыз. Ошол эски имаратты тапшыруу алдында мен сиздерге уруксат бердим интервью бергенге, маек бергенге. Себеби дегенде, ушул имаратта мен иштегенден бери, мына 4 жыл 8 айдан бери биринчи жолу жана акыркы жолу маек берип атам, интервью берип атам. Бул имараттын ичинде дагы ушул кабинетке, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын кабинетине эч ким кирбейт. Бул жерге кире турган адамдардын саны өтө аз жана белгилүү гана бир нече адамдар гана кирген менин убагымда. А журналисттер бул жака таптакыр кирген эмес. Бул жер ушул биздин мамлекетибиздеги эң коопсуз дагы, анан эң мындай жашыруун кабинеттерден да. Ошондуктан бул жерге эч ким кирген эмес. Эми бул имарат боюнча эмне айткым келет? Бул имарат 1982-жылы ишке берилген, союз маалында. Анда Советтер Союзунун күчү толуп турган убагы болуп турган маал. Ошондон бери мына 44 жыл, 43 жыл убакыт өттү. Негизинен бул имараттын иштей баштаганына 42 жыл болуптур. Ушу 42 жылдан бери ушул имаратыбыз мына иштеп атат. Бул Советтер Союзу маалындагы атайын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине карата, ал маалда КГБ деп аталчу, билесиздер, Комитет государственной безопасности деп, ошого атайын курулган имарат болгон. Бул имараттарда канчалаган адамдар иштеп кетти, канчалаган адамдар бул жерде өмүрүн өткүздү. Жакшы иштер болду, чын айтканда, аянычтуу дагы жумуштар болгон бул жерде. Ошондуктан союз маалынан баштап айта турган болсом, ошол союз маалынан бери мына биздин жаңылануу этабыбызга эми гана биз өтүп атабыз. Мына бүгүндөн баштап биздин Кыргызстан мамлекетинде коопсуздук кызматы жаңы имаратка көчөт. Демек, биз коопсуздук маселесинде дагы жаңы мамилелерге, жаңы жеткинчиктерге, жаңыдан ой жүгүртүүгө жана кыргыз мамлекетинин гана кызыкчылыгы үчүн иштөөгө багыт алган кайсыл бир жаңы доорго көчүп атабыз деп айтсам болот да. Бул биз эски имараттан жаңы имаратка көчүп атканыбыз, бул жөн эле имараттан имаратка көчүш эмес. Бул жөн эле бир мамлекеттик ишкананын же ведомстволордун бир имараттан бир имаратка көчүрүш эмес. Бул Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин, атайын кызматтын бир доордон экинчи бир доорго көчүү процесси. Себеби биз өзүбүздүн жаңы имаратыбызды өзүбүздүн күчүбүз менен, мамлекеттин күчү менен, мамлекеттин жасаган мындай бир аракеттери менен, мамлекеттин расчеттору менен так курулган жаңы имаратка көчүп атабыз. Ал имаратыбыз, бул имараттан, мындай айтканда, эсеп менен айтканда, адамдарга түшүнүктүү болуш үчүн, 10 эсе чоң имарат, 10 эсе чоң имарат. Ошондуктан мен үчүн дагы бул имараттан көчүү, тарыхый имараттан көчүү өтө мындай моралдык жактан, чын айтканда, оор болуп турат. Эми мындай жаңы имаратка көчүү деген жакшы сезимдер бар. Ошол эле мезгилде ушул жерде мына 4 жыл 8 айдан бери иштедим. Ушул жерде дагы бир жолу айтайын, ушул кабинетке биз биринчи ирет 2020-жылы 5-октябрда Садыр Нургожоевичти чыгаргандан кийин, ал кишини 15-октябрда гана толук кандуу премьер министр болуп шайланган, 16-октябрда гана толук кандуу президенттин милдетин аткаруучу болуп атайын президенттен ыйгарым укуктарын өткүзүп алган. Ошол 16-октябрь күнү мен ушул жерге келип кирген элем 2020-жылы. Ошондо Садыр Нургожоевич өзү алып келген жана өзү ушул жерде болгон. Жана биз ошол маалдарда, билесиздер, мамлекетибиз оор убактарга туш келген, оор, өтө мамлекеттин башына оор күндөр келип турган маалда ушул кабинетте көптөгөн маселелер чечилген. Ушул кабинетте көптөгөн мамлекеттик түзүлүшү, аркы, мындан аркы жылышы, кадрдык маселелер, саясий маселелер, экономикалык маселелер ушул жерде чечилген. Көптөгөн маалда Садыр Нургожоевич ошол маалдарда бир нече жолу ушул кабинетке келген. Себеби дегенде, бул кабинет өтө коопсуз кабинет. Бул кабинетте толук бойдон коопсуздук маселелери сакталган. Даже бул кабинетте отуруп алып сүйлөшкөнүңдү сырттан бул кабинет ичинде эмне сүйлөшкөнүңдү тартып ала албайт, жаздырып ала албайт, эч кандай үн чыкпайт. Так, баардыгы ушул жерде кала турган кабинет да. Мына ошондуктан ушул жерде көптөгөн чечимдер кабыл алынган. Мен ойлойм, ошондогу чечимдердин баары туура кабыл алгандыктан, мына мамлекетибиз азыр өнүгүү жолунда баратат. Бул дагы чоң маселе да. Анан эми бул кабинетте кимдер болду? Бул кабинетте мен ушул 4 жыл 8 ай башкаргандан, ну, негизинен кабинеттин тарыхын айтып өтө турган болсок, бул кабинетте өтө чоң, жакшы, биздин ушуга чейин атайын кызматты башкарып келген, атайын кызматты жөнгө салып келген, мамлекеттин туруктуулугун камсыз кылып келген көптөгөн жетекчилер иштеп кеткен. Бирок ошол эле мезгилде мамлекетибизде өтө оор күндү баштан өткөргөн күндөр да ушул кабинетте болду да. Үч жолку революция, үч жолу мамлекетибизде революция болду, төңкөрүш болду. Ошол маалда дагы ушул кабинеттер иштеп турган. Так, ошол маалда дагы, мына мен айтып коеюн, үч жолу төңкөрүш болгон күндө дагы, билесиздер, көптөгөн биздин адамдарыбыз көптөгөн мамлекеттик ишканаларга кирип кеткен, көптөгөн мамлекеттик ишканалардын ичи талкаланган, Ак үй баш болуп, Ак үй, Көк үйлөрү жана башка мамлекеттик органдар, бүт эле мамлекеттик органдарга кирип, ошолорду башкарып алышкан. Бирок бир гана мамлекеттик орган үч революцияда тең эл ушул эмеге, ишканага, мекемеге, ушул мекемеге кирген эмес. 2010-жылы попытка болгон, киргенге аракет болгон, бирок аны ушул жерде иштеген кызматкерлер токтоткон. А башка маалдарда бир дагы адам бул жерге кирип, бул жерде тополоң салып же бул жерде кайсыл бир имаратка зыян келтирип, документтерге зыян келтирилген эмес. Демек, дагы бир жолу айтып кетейин, бул имарат коопсуздук кызматынын имараты. Бул эң коопсуз, сакталган, бекемделген жана мунун ичинде ушул имаратка өзүнүн антына, мамлекеттин алдындагы мыйзамдарга берилген кызматкерлер иштеп келген. Ал эми бул жерге кимдер келди менин убагымда, ушуну дагы айтып коеюн. Бул жерге менин убагымда өтө эле аз адам келди. Мен бул кабинетте адамдарды, мамлекеттик ишмерлерди же болбосо кайсыл бир адамдарды кабыл алган эмесмин, кабыл алчу эмесмин. Тем более бул жерде мен чет элдик бир да адамды кабыл албадым. Бир дагы чет элдик адам ушул кабинетке кирип, мени менен сүйлөшүп отурган эмес. Бул жерде мен эсимде бар, киргендерден ким кирди? Киргендерден, менимче, Феликс Шаршенбаевич кирген, Кулов, Өмүрбек Текебаев кирген бул жерге. Дагы ким кирди? Эмеде, жанагы арестовать эткенде, колго түшүрүлгөн маалда Раим Матраимовду алып келишкен ушул жерге. Биринчи колго түшүргөн маалда, биринчи колго түшүрүп, анан камалган маалда эмени, Көлбаевди алып келишкен. Так, Көлбаевди дагы алып келип, ушул жерде мен өзүм сурак кылып, талап шарттарды коюп чыгарганмын. Ушул кабинетте. Андан сырткары бул жерде бир эки жолу мамлекетибиздин спикери болду, мүмкүн, бир эки депутат болду, мүмкүн, бир эки министр болду, болду. Башка эч ким кирген жок. Мына азыркы иштеп аткан министрлердин 90%и ушул кабинетке кирген эмес. Так же болбосо азыркы иштеп аткан депутаттардын 90%и бул кабинетке кирген эмес. Демек, дагы бир жолу белгилеп айтайын, бул ушул мамлекетибиздин коопсуздугун сактоо боюнча улуттук коопсуздук комитетинин эң ыйык кабинеттеринин бири ушул. Мына ушул жерден көчүп атып, мен дагы бир аз мындай моралдык жактан мындай кайгырып турам деп айтсам да болот да. Мындай эмне болуп турам мындай десем айтат эми, кайгырып эмес, мындай бир аз болсо дагы көңүлүм түшүп турат да. Себеби бул жер тарыхый мекеме, тарыхый кабинет. Эми жаңы жерге барабыз, жаңы мекемеге барабыз, жаңы кабинетке барабыз. Ал жерде жумуштарыбыз кандай болот? Мен ойлоймун, ал жерде да жумуштарыбыз жакшы болуп, мындан ары мамлекетибизди өнүктүрүүнүн жаңы багыттарын, жаңы ыкмаларын колдонуп, эгерде ушуга чейин бул жерде, ушул имаратта, мен дагы айтып коеюн, көптөгөн мамлекеттик ишмерлер да камалган, бул жерде президенттер отурган ушул камакта, ушу биздин мекеменин СИЗОсунда премьер министрлер отурган, спикерлер отурган, депутаттар отурган, министрлер отурган, көптөгөн мамлекеттик кызматкерлер отурган. Мамлекеттик кызматкерлер боюнча айтылгандачы, ушулардын баардыгы ушул жерден отуруп чыккан имарат. Эми жаңы имаратта андай болбосо экен деген оюм бар. Андай болбосо экен, мамлекеттик жетекчилери, мамлекетти башкарган жетекчилерибиз ушундай чоң мыйзамдарды бузбаса экен. Так, ушундай чоң мыйзамдарды бузуп, ушундай бир коопсуздукка шек келтирбесе экен. Жана жаңы имаратыбызда биз ушул террористтер менен, экстремисттер менен, чыккынчылар менен, мамлекетке зыян келтиргендер менен жана мына кылмышкерлер менен гана күрөшүп, ошолорду тартипке салып, ошолордун мамлекеттин ички сырткы коопсуздугун камсыз кылып гана иштесек экен деген үмүтүм бар да. Баардык мурдагы жаман нерселер ушул жерде калып кетсин, калып кетсин. Биз эми жаңы жерге барганда жаңыча иштейли деген оюм бар. Урматтуу Камчы Кыдыршаевич, өзүңүз айтып атасыз, мына жаңы жерге көчүп атабыз деп. Бир нече айдан бери дагы ушул убаракерчилик болуп атса керек, имаратта көчөбүз деген. Анан ушул кызматкерлердин сезимдери кандай болуп атат, байкадыңызбы? Мен эми ушул акыркы ушу көчөбүз деп, биз эми жаңы имаратка көчүү маселесин уже көп айлардан бери, көп жылдардан бери коюп келатабыз да. Анан ага даярдык эле кылып келатабыз, моралдык жактан дагы, физикалык жактан да даярдык кылып келатабыз. Бирок акыркы мына ушул көчүүгө бир апта калганда баардыгыбыздын мындай ички сезимдерибиз өзгөрүлө баштады да. Мен кызматкерлерден да байкадым, кызматкерлер менен да жолугушуп сүйлөшүп атам. Баардыгы эле туура, жаңы имаратка көчүп атабыз, бирок бул имаратыбыз ушундай тарыхый имарат болчу, тарыхый жерде иштедик. Ушул жерде кээ бир биздин кызматкерлерибиз мына 20 жыл, 30 жыл, 35 жыл, 40 жыл иштеген кызматкерлерибиз бар. Өмүрүнүн дээрлик көпчүлүк бөлүгүн ушул имаратта өткөргөн кызматкерлер бар. Ошолордун дагы мындай маанайынын бир аз басаңдап калганын сезип атам да. Себеби алар ички туюмунан өздөрүнүн өткөргөн күндөрүн, өмүрлөрүн, убакыттарын, ушул жерде жасаган иштерин сөзсүз көз алдынан өткүзөт, сөзсүз көз алдынан өткүзөт. Себеби мен дагы бир жолу айтайын, кийин мына чыкканда дагы айтамын. Мына мен азыр бүгүн чыгып кетем. Мен чыккандан кийин бул имаратка бир дагы улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкери кирбейт. Имаратты эң акыры мен таштап чыгып кетем. Азыр ушул имаратты көрсөтө аласызбы? Бул жерде кандай ишмердүүлүк жүргүзгөн, башкача айтканда, бөлмөңүздү, иш бөлмөңүздү? Эми имаратты өзүңөр деле кирип көрүп чыга берсеңер болот да. Действительно, бул имаратка кириш үчүн мен бөлмөмө айттым, мен жогоруда айтып өткөндөй, менин бөлмөмө такыр киришке мүмкүн эмес. Ал эми имаратка кириш үчүн дагы атайын пропускаларды алып, атайын кызматтын уруксатын алып, бир нече жолу мындай документтерди оформлять этип жүрүп киришет да. Ал эми сиздерге бүгүн мына биринчи ирет мен уруксат берип атам, имараттын каалаган жерин тартып алсаңар болот. Имарат эми бүгүнкү күндөн баштап жашыруун имарат эмес. Бул имарат эми бүгүнкү күндөн баштап. Мамлекеттин башка бир пайдасына колдонула турган имараттардан. Аны урматтуу Президентибиз өзү чечет кимге беришини. Так, ошондуктан бар жерин тартып алсаңыздар болот, көрсөңүздөр болот. Мен мына башында айтпадымбы, бул ушул менин кабинетиме журналист катары, так, ушул жерде менен интервью алып аткан, ушул кабинетти тартып аткан адамдар катары сиздер биринчи ирет келип атасыздар. Так, биринчи ирет келип атасыздар. Ошондуктан мен баарын көрсөткөнгө деле мүмкүнчүлүгүм бар. Эмнени айтам? Эми бул жерде мен келгенде ушул столдор турган, ушулар турган. Ушул жерде мен келгенден эч нерсе өзгөргөн жок, эч нерсе өзгөргөн жок. Бир гана мына биздин желегибиз өзгөрдү, жаңы желек болгон үчүн мына желегибиз өзгөрдү. Экинчи, мына креслом өзгөрдү, болду, башка эч нерсе өзгөргөн жок. Баардыгы ушул бойдон болчу. Могул жерде биздин секретный картабыз бар эле, чоң секретный картабыз бар эле. Анын ичинде эмнелер бар экендигин биз атайын гана кызматтын кызматкерлери билет. Аны мен алып чыгып кеттим, башка эч нерсе алган жокмун, баары ушул бойдон калды. Кийинки келген мамлекеттик кызматкерлер ким келсе дагы ушул бойдон отуруп алып туруп, прям бир жарым сааттын ичинде ишке кирип, иштеп кете берет. Бул жерге телефондорун коет, болду, башка эч нерсе жок. Мына ушул столдун үстүндө, өзүңүз жогоруда айттыңыз, Кыргызстандын тарыхындагы маанилүү чечимдер кабыл алынды депчи. Ушул сиз ушул кызматка келгенден баштап маанилүү бир эки чечимдерди, Кыргызстан үчүн маанилүү болгон жагдайларды айтып өтпөйсүзбү? Анын арасында ушул чек ара маселелери болду, андан сырткары социалдык көйгөйлөр дагы чечилди. Өзүңүз билгендей, бир нече жарандарга, жалгыз бой энелерге өзгөчө көңүл буруп келесиз. Эми бул кабинеттин тарыхын айта берсе түгөнбөйт, бул бир интервью менен түгөнүп калбайт. Бирок негизги маселелерди айтып өтөйүн. Ушул кабинетке келип, ушул жерде иштегенден баштап мен өзүм адам катары, мамлекеттик чиновник катары, жетекчи катары көптөгөн чечимдерди кабыл алдым. Алардын арасында эң маанилүү чечимдердин бири бул, то есть эң башкы маселелердин бири бул башыбыздан көптөгөн нерсе өттү, айрыкча көп кыйынчылык өттү. Бул кабинетте мен жыргап, ойноп, күлүп, эме, мындай бир отурган жокмун да, ачык айтайын. Мына мен Алла Тааланын астында айтам, Кудайдын алдында айтам, бир да жолу ушул жерде шарап куюлуп же шарактап же болбосо бир достор чогулуп алып, бир чогулуп отурган жерибиз жок бир да жолу. Мына мен азыр сизге көрсөтөм менин мына дем алуу комнатамды. Ушул жерге менден башка бир адам кирген жок. Мындай болот го, обычно мындай болот го: жанагы чоңдор өзүнүн дем алуу комнатасына кирип, ошол жерде шарактап отурушуп. Себеби мен мурда да министр болуп жүргөм да, билем да ошол маселелердичи. Ошол жерде отурушуп, мындай анча мынча жумуштан кийинби же майрам күндөрүбү көңүл ачып отуруп калышат. А менин мына эмеме, ушул жерге киргизиши мүмкүн, бир беш алты адам кирди ушул кабинетке, рабочий кабинетке. А мына дем ала турган жагыма бир адам кирген жок. Муну мен толук жоопкерчиликтүү айта алам да, бир адам кирип мени менен ошол жерде отурган жок. Так, бул бир. Анан кийин бул жерде өтө чоң, көп кайгылуу күндөрдү да башымдан өткүздүм. Чын айткандачы, ушул жерде отурганда мамлекетибиздин оор күндөр мамлекетибиздин башына түштү. Чек ара маселелери боюнча мамлекетибизге кол салуулар болду. Мамлекеттин тарыхында, мамлекетибиздин жаңы эски тарыхында эң чоң аскердик кагылышууну биздин маалыбызда биз башыбыздан өткүздүк. Бизге чейинкилер союз маалында, союздан кийинки маалдарда мындай чоң аскердик кагылышуулар болгон эмес. Бирок ошол аскердик кагылышуулардын баардыгын биз мамлекетибиздин, элибиздин, журтубуздун намысын бийик коюп, сактап, баарын жеңип чыктык. Ошонун натыйжасында мына чек ара маселелери чечилди. 3 жыл иштедик, 3 жылда катуу иштегенибиздин негизинде Өзбекстан менен чек ара маселесин чечтик толук бойдон. 4 жылдын ичинде катуу иштеп, ар түрдүү окуяларга туш болуп отуруп, Тажикстан менен маселелерди чечтик толук бойдон. Андан сырткары мамлекетибиздеги ички саясатындагы да өтө чоң ар түрдүү мындай чечимдерди ушул жерде кабыл алдык. Алардын ичинде мына уюшкан кылмыштуу топко күрөшүү. Уюшкан кылмыштуу топко күрөшүү бул мамлекеттин бир азыркы күндө кайсыл бир деңгээлде мүмкүн чоң маани берилбей аткандыр, мүмкүн чоң маани айтылбай аткандыр. Так, себеби дегенде. Ушу уюшкан кылмыштык күчтүн, топтун, уюшкан кылмыштык топтордун күчү дагы деле сезилип турат да. Көптөрү аларды айта албайт, көптөрү жете албайт, коркуп жүрүшөт дагы деле. Анан ошону айта албай жүрүшөт да. Бирок ошол уюшкан кылмыштык топту жок кылуу, алар менен күрөшүү, аларды жок кылуу, аларды жоопко тартуу, мамлекетибизде ошолордун торунан, ошолордун жанагыдай жайган кылмыштуу торунан кутултуу, бул өтө оор болду. Бир нече түндөр болду ушул кабинеттерде калып кеткен, ушул кабинеттерде жатып кеткен, мындай түнү менен калып кеткен күндөрүбүз болду. Бирок чечимдерди туура кабыл алганыбыз негизинде мына бүгүнкү күндө мен дагы өзүмдү жоопкерчиликтүү айта аламын: биздин мамлекетибизде уюшкан кылмыштык топ деген жоголду. Бул союз маалындагы мамлекеттердин арасынан жападан жалгыз бизде азыр жок. Башкалар мынтип айта албайт, айта албайт. Ачык эле айтайын, эми мени кээ бирлери жаман көрүшү мүмкүн, бирок мен муну ачык айтып коеюн: биздин мамлекетте гана уюшкан кылмыштуу топ жок жана мындан ары болбойт, биз ага жол бербейбиз деп кескин түрдө айта алабыз. Себеби биз ошого жараша күчүбүздү жумшадык, акылыбызды жумшадык, профессионалдуулугубузду жумшадык. В конце концов ошону биз жеңип чыктык, акыр аягына чыгардык. Мына ошол чечимдер да ушул жерде кабыл алынды. Андан сырткары урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин тапшырмасынын негизинде мына коррупцияга каршы күрөштү дагы мына ушул жерден баштадык. Акыркы 2 жылда ушул маселе боюнча мен түздөн түз өзүм отуруп алып, баардыгы менен күрөшүп келе жатам. Эмне үчүн биздин мына биринчи уюшкан кылмыштык топко каршы күрөшүбүз аягына чыкты? Себеби биз алар менен мындай по настоящему күрөштүк да. Бизге чейин деле айтып келишкен: «Ой, биз күрөшүп атабыз кылмышкерлер менен, ой, азыр айтып койдук, тигини камадык, муну камадык», — деп. Бирок алар жоголбой эле келе берген да, болуп келген. Себеби алар менен кызматташып турушкан. Биз эч ким менен кызматташкан жокпуз, бир дагы бандит менен сүйлөшкөн жокпуз, бир дагы кылмышкер менен кайсыл бир мындай сделкага барып, сүйлөшүп, алар менен маселе чечкен жокпуз. Баарын мыйзам чегинде баардыгын жоопко тарттык. Чын айтыш керек, ошол жоопко тартуу мезгилинде кайсыл бир кылмышкерлер каршылык көрсөтсө, аларга дагы мыйзам чегинде курал колдонуу негизинде жок кылынган убакыттар дагы болду. Ал чечимдерди да биз кабыл алдык ушул жерде. Так, эми мына коррупцияга каршы күрөш боюнча дагы ушул кабинеттерде, ушул жерде көптөгөн чечимдерди кабыл алдым мен, көптөгөн маселелерге кол койдум. Мына бүгүн дагы ошол күрөш уланып атат, биз анын аягына чыга элекпиз. Бирок бүгүнкү күндө баардык мамлекеттик кызматкерлер билет күрөш өтө күчтүү болуп атканын, күрөш катуу болуп атканын, күрөш аёосуз болуп аткандыгын көрүп атышат. Мындан ары да ушундай болот. Ошондуктан мамлекеттик кызматкерлер, айрыкча бул биринчи кезекте мамлекеттик кызматкерлер, так, мамлекеттик ишканалардын жетекчилери жана ошо кызматкерлери, укук коргоо органдарынын кызматкерлери, сот системасынын кызматкерлери, ушулардын баардыгын сезип калышты да, күрөш жүрүп атканын сезип атышат. Бирок биз аягына, жыйынтыгына чыга элекпиз. Мен ойлойм, биз анын аягына чыгабыз. Мамлекетибиз бүгүнкү күндө уюшкан кылмыштуу топ жок болгондой эле, коррупция дагы жок болот, коррупция дагы бир нече деңгээл кыскарат. Эми коррупциянын такыр жок болуп кетиши мүмкүн эмес, себеби дегенде адамдар алмашып турат, алмашкан сайын ар түрдүү адамдар ар түрдүү жолдор менен өздөрүнүн жеке кызыкчылыгын коргоп турушат да. Ошо жеке кызыкчылыгын корготпош үчүн мына биз турабыз, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети турат. Мен ойлоймун, ушул маселени биз аягына чыгарабыз жана чечебиз, буюрса. Анда ушул алдыда кимдер келет, белгисиз экен, бирок өзүңүз ушул кийинки келгендерге ийгилик каалоо менен бул бөлмөнү жаап берсеңиз керек. Ооба, мен азыр мына ушул бөлмөнү сиздер менен кошо жаап берейин деген ойдомун. Мен бул бөлмөдөн чыккандан кийин менин артымдан бир дагы биздин коопсуздук кызматынын кызматкерлери бул бөлмөгө кирбейт. Себеби мен муну жаап, өзүм официально кетпесем, эртең бул жерге кирип алып, көпчүлүгү сүрөткө түшүшөт, көпчүлүгү «Ой, председатель отурган жерге отурайлы» дешет, «Ой, председательдин кабинетине отурайлы, мына дивандарына отурайлы, көрөйлү» деп сүрөткө түшүп, ушундай болуп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан мен өзүм жаап. Өзүм жанагы ключун өзүм тапшырып кетейин деген чечтим да. Андан сырткары, бүгүн биз официалдуу түрдө ушул имараттан чыгып кеткенибизди белгилейбиз. Имараттын да жазылган, ошол имараттын табличкасын алабыз. Биздин Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин боевой туус деп коет, жанагы туубузду бул жерден алып чыгабыз. Так, ошону менен биздин туубуз чыгып кеткенден кийин, мен акырында чыгып кеткенден кийин, бул имарат уже Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети имараты болбой калат. Бул уже мамлекеттик ишкананын имараты. Муну урматтуу президентибиз каяка берсе, ошол жака иштеп калат. Мына ошондуктан, эгерде сиз кааласаңыздар, мен анча мынча жерди көрсөтүп коеюн. Мына мен баягы айтып өттүм эле, мына биздин терезелер баардыгы, булар баягы звук өткөрбөй турган, туура, аларды биз баарын чечип кеттик. Эми башка жака алып барып коебуз да, алардын баарын чечип кеттик. Эми бул жагын көрсөтүп коеюн. Мына бул жерде, бул жактан баштайлы. Мына бул жерде менин ушу кичинекей мына диван эмем жана жатаканам болчу ушул жердечи. Ушул жерге мен жатат элем. Баягы эме кылганда, кечине калып кеткенде жана башка болгон маалдарда ушул жерде эле жатып алат элем. Могу дивандарды алып туруп эле, могулорду алып туруп эле, мындайларды алып туруп эле, ушул жерге, могул жерге жатып алат элем. Мына ушул дем ала турган комнатам эле. Мына ушулар ушул бойдон калып атат, баары калып атат. Мен баягы жана башта айткандай, бул жерге бир да адам кирген жок. Сиздер биринчи жолу кирип атасыздар. Мен өзүмдөн башка эч ким кирбейт эле бул жакачы. Мен бул жерде, мына менин санузелим бар, мына санузелим бар эле. Булардын баарын эми калтырдым, эч нерсе алган жокпуз, баарын калтырдык. Мына светти өчүрдүм, чыктык, болду бул жерден. А бул жак болсо менин кухням болчу. Мына кухням эле бул жерде. Мына кухнябыз кичине гана, өзүм гана отурдум бул кухняда. Ушул жерде мени менен чай ичкен, чын айтканда, эч ким болбоду окшойт. Өзүм гана отурдум ушул жерде. Мына бул жерде үч эле адам батат, үч эле адам батат. Кухням бул жерде, чай ичем, все, башка эч маселе жок. Мына биздин холодильнигин мен бери көрсөтүп коеюн. Холодильнигимде баардык жер жемиштер калды. Бул жердин да светин өчүрөйүн, чыктык, болду, кеттик. Бул жердин да эшигин жабайын. Мына болду, эми бүттү. Мына өзүмдүн дем алуу комнатамды дагы мен ушу акыркы жолу көрүп карап атам. Бул жерден свет өчүрөйүн, чыктык эми. Так, эми мына эми бул жерден тууну алып чыккыла, тууну алып чыккыла, жигиттер. Креслону алып чыккыла, креслону алып чыккыла. Бир кресломду алып кетейин деп атам. Эми өзү ушундай бир эме бар го, жанагы бир ырым бар. Ушу кресломду алып кетейин, ошол жака барганда өзүбүздүн тууну алдыңар. Эми качып турган. Эми мен өзүбүздүн мамлекеттик гербти өзүм алайын колум менен. Бисмиллахи. Опа, мына алып чыккыла, алып чыккыла. Все, так, эми дагы эмнем калды? Эми башка эч нерсем калбады. Мына бул жак биздин эме болчу. Мына бул жерде биздин, ушул жерлерде баарында мындай охранный маселелер бар болчу. Булардын баарын алып кеттик, эч нерсе калбады, бүттү эми бул жер. Так, эми бул жер секретный эмес да, баарын көрө бересиңер, тарта бересиңер. Ключту алайын, светти өчүрөйүн. Болду, чыктык бул жерден. Так, мына светтерди өчүрөйүн. Мына печатты баскыла, печать алып келе, бас, печатты бас. Все, так. Дагы эмне, мына жабылды. Мына бул жерде светтерди өчүрөйүн эми. Все, чыгыңыз. Так. Печать айдагыла. Бас. Все, мына ключтөрдү тапшырдым. Все, чыгып кеттик. Эч ким кирбейт. Баарын алдыңар, а? Все, кеттик, баскыла. Мына бүгүн өзүңүз бөлмөңүздү, иш бөлмөңүздү жаап бердиңиз. Эми кезек жаңы Кезек эми жаңы имаратка чыгабыз. Азыр биз өзүбүздүн күжүрмөн туубузду алып чыгабыз бул имараттан. Бул имараттан биздин Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин күжүрмөн туусун алып чыгабыз жана ушул имараттан, жана башында айткандай, мен акыркы жолу комитеттин төрагасы катары чыгып кетишим керек да. Ошон үчүн келатабыз. Эркетөр. Эркетөр. Жолдош төрага, УКМКнын өздүк курамы Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук комитетинин күжүрмөн туусун имараттан жаңы салынган штаб квартирасына, башкы кеңсесине чыгарып кетүүгө тизилди. Генерал лейтенант Мамсадыков. Саламатсыңарбы, жолдоштор? Эркин тур. Эркин тур. Саламатсыз. Жакшысызбы? Урматтуу кызматкерлер, урматтуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын жетекчилери, баардыгыңыздарды ушу бүгүнкү биздин имаратыбыздан, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети имаратынан Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин күжүрмөн туусун алып чыгуу үчүн тизилдик бул жерге. Мындан ары биз бул имаратты тапшырып чыгып кетип атабыз. Биздин мамлекетибизде эми Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жаңы штаб квартирасы болот, жаңы имараты болот. Мына азыр туу чыгып кеткенден кийин мен чыгып кетем. Менден кийин бул имарат мурдагыдай атайын кызматтын имараты болбой калат. Бул имарат эми мындан ары мамлекетибиздин мамлекеттик имарат гана болуп эсептелип калат дагы, урматтуу президентибиз кайсыл мекеме, ишканага берсе, ошол мекеме, ишкана келип колдонот. Эми бүгүнкү маселе боюнча дагы бир ооз айтып кетейин. Биздин Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин, атайын кызматтын жаңы доору башталып атат, жаңы кызматтык доору башталып атат. Биз мындан ары жаңы имараттарда, атайын түзүлгөн жаңы шарттарда мындан да көбүрөөк, мындан да күжүрмөн, мындан да ийгиликтүү болуп, мамлекетибиздин коопсуздугун сактоого милдеттүү болобуз. Туура, мен баарыңыздарды түшүнүп турамын, өзүм деле ошондой сезимде турамын. Бир жагынан ностальгия болуп, имаратты таштап чыгып кеткибиз келбей, кээ бириңер кыздар ыйлап, кээ бир мындай кызматкерлердин баардыгыңар жүрөгүңөр толкуп турган кез. Мен ойлойм, ушунун баардыгы жакшылыкка болсун, жакшылыкка болсун. Кудай буюрса, жаңы жерде жаңы муунду тарбиялайлы, жаңы Кыргызстаныбызды кура турган, эртеңки келечегибизди аныктай турган, мамлекетибиздин коопсуздугун толук бойдон сактап бере ала турган жаңы муунду биз тарбиялап, өстүрүп кетишибиз, бул биздин негизги милдетибиз. Ошондуктан баарыңыздарга ушул жерде кызмат кылганыңыздарга рахмат, ыраазычылыгын билдиремин жана ушул имаратка өзүмдүн атымдан, жетекчиликтин атынан ушул имаратты мындай мындан ары да мамлекеттик кызмат кылуусун каалаймын. Рахмат баарыңыздарга. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин күжүрмөн туусун имараттан алып чыгуу процессин баштаңыз. Жарайт. Күжүрмөн тууну баштоочу взвод, алдыга. Түздөн түз тур. Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин күжүрмөн туусу чыгарылсын. Түздөнүү күжүрмөн тууга. Эми биздин эмеден, имараттан атайын өзүбүздүн табличкабызды алып атабыз. Бул имарат эми мындан ары мамлекеттик гана имарат болуп эсептелинет. Кана, мына. Так. Жолдоштор, өздүк курамды жаңы башкы кеңсеге чыгып келүүгө уруксат бериңиз. Уруксат. Жарайт. Оң, солго. Кадам. Имаратын өткүзүп бердик. Мындан ары жаңы имарат көчөбүз. Ишиңиздер ийгиликтүү болуп, ар дайым жакшы каалап. Алла таалам жакшы.